Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу абдан перспективдүү багыт. Аны курууга июнь айында Пекин шаарында макулдашууга кол коюлду. Бишкекте Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу ишканасын ачууга жетиштик. Офиси бизде ачылды. Кыргыз тараптан 14 миллион долларды уставдык капиталына бөлүп бердик. Бул каттам Кытайдан Европага кетчү эң кыска каттам. Узундугу болгону 5470 километр болот. Салыштырып көрсөңүздөр болот. Мисалы, бүгүнкү кетип аткан жол боюнча Кытай, Монголия, Россия, Европа багыты 8650 километр. Ал эми Кытай, Казакстан, Түркмөнстан, Иран, Туркия аркылуу Европага баруу 10 170 километр. Балыкчы, Кочкор, Кара Кече темир жолунун 35 километри курулуп бүттү. Кочкорго жетерине 28 километр калды. Андан ары Кара Кечеге чейин параллелдүү долбоорлоо аркылуу куруу иштери уланып кете берет. Бул Макмалга барып, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолуна кошулат.